Республикасының президенті Жапаров Сабыр Нұрғожоевич. Түз тұр! Сол жақта тосуға! Тұрып! Жолдаш Қырғыз Республикасының президенті, құралды күштерінің башқы қолбасшысы, Улуттық гвардияның өздік құрамы ынтымақ орта имаратының салтанаттуу ачылышына даяр. Улуттық гвардияның қолбасшысы, гвардияның полковнигі Иргешев. Саламатсыздарбы жолдаштар? Эркин тур. Сүйінші, жаңы ақ үй құрылып бітті. Қырғызстандың тарихында жаңы доор башталды. Ал мамлекеттік бийликке елдің ишеними жаралған, үміті пайда болған, кедейліктің синдромынан кетіп, бізге жақсы жашоо жарашат деген түшүнүктүн пайда болушу. Заңғыратып ақ үйді құрып қойсылы, сен айтып жатқан жаңы доор башталып қалабы деп шашып, жиынтық шығарып, тескерленбей тұрмыз. Алдыда мен айтқан фактыларға, сандарға сіз ова дебеске арғаңыз жоқ. Анткени ал, сіз, мен, жана біз барыбыз көріп билип жатқан чындык, реалдуулук. Куруу, нөлдөн баштап куруу, жаңыдан куруу. Бул сөздү кыргыз коомчулугу көп жолу укту. Жаңы Кыргызстанды курабыз деген убадалар канча рет айтылды. Иш жүзүндө артта калган 30 жылда курулбайлы көп нерсе талкаланды, тонолду. Ошондон улам курам деген сөзгө кулагыбыз көп ишенбей калды. Эл арасында курубасаң жөн кой, жок дегенде талкалабачы деген түшүнүктө жаралып калган. Дегеле куруу сөзү бир гана курулуш үчүн эмес, мамиле куруу, ынтымактуу журт куруу, келечекти куруу, жаркын жашоону куруу, өнүккөн өлкөнү куруу деген сымал терең маанилерди берет. Жаңы ак үйдүн курулушу мына ушул куруу сөзүнүн бардык маанилерин камтыйт. Анткени жаңы ак үйдүн курулушу менен кошо Кыргызстанда көп тармактарда жаңыдан куруу реформасы жүрдү. 2021 жылдын декабрь айы Садыр Жапаровдун президент болгонуна жыл айлана элек мезгил. Бирок бардык тармактарда иш кызуу жанданып, түп тамырынан өзгөрүүлөргө реалдуу кадамдар ташталган маал. Мурдагы өкмөт аппараты менен президенттин аппараты бириктирилип, министрлер кабинети түзүлүп, эскирген көз караштардан, эскирген башкаруудан, эскирген системадан кетүүгө, эски имараттардан арылып, жаңысын курууга амбициялуу пландарды ишке ашырууга өткөн мезгил. 2011 жылдан бери
иштебей, эскилиги эбак жеткен Ысык көл мейманканасын бузуу чечими кабыл алынганда көпчүлүк бул имараттын тегерегинде гана сөз кылышты. Бирок президент Садыр Жапаров башында турган команда жаркын жашоону куруу үчүн эски түптөлүп калган, эч нерсеге жараксыз имараттарды бузган сыяктуу эле эски жараксыз системаны демонтаждоону баштап, мурдатан жылуу орунга көнүп алган коррупционер чиновниктерден, мафиялык кландык топтордон арылуу башталды. Келечек үчүн жараксыз имарат бузулган соң, анын ордуна жаңы Ак үйдүн курулушу 2022 жылы башталды. Аны менен кошо мамлекетте дагы алдыга жылуу темпи тездеди. Ак үйдүн пайдыбалы улам көтөрүлгөн сайын өлкөнүн бюджети да көтөрүлүп, анын аркасында жүздөгөн мектептер, бала бакчалар, ооруканалар курула баштады. Ошентип жаңы Ак үйдүн бекем пайдыбалы курулду. Мамлекет болсо кайтарылып алынган кумтөр кенинин алгачкы пайдаларын көрүп баштады. Казына калыңдап, улам жаңы долбоорлорду ишке ашырууга жөлөк боло турган капиталдын пайдыбалы пайда болду. Аскерлердин техникалары жаңырды. Куткаруучулардын өтүгүнөн баштап атайын техникаларына чейин жаңыланды. Мамлекеттик органдарга унаалар, тик учактар сатылып алынды. Аймактардагы аэропорттор биринен сала экинчиси оңдолду. Жарандардын үйгө болгон муктаждыгын чечүү үчүн өлкөнүн бардык аймактарында асман тиреген көп кабаттуу үйлөр курулуп баштады. Андан соң Ак үйдүн дубалдары көтөрүлгөн сайын кыргыз өкмөтүнүн дагы амбициялары өстү. Балыкчыдан Кочкорго темир жол салып, аны менен кошо Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу, Камбарата бир ГЭСин куруу долбоорлору башталды. Бишкекте 45 000 көрүүчү бата турган стадиондун курулушу жүрүүдө. Натыйжада жаңы Ак үй тургузулду. Анча-мынча ички иштери калса да, сырткы көрүнүшүн ушул жерден ары бери каттаган жарандар мобилдик телефонуна тартып, анан кооздугуна суктанган видеолор менен интернетте байма-бай бөлүшүштү. Жалпы эл сыймыктанып, биз деле курсак болот экен го деген түшүнүк жайылып, коомдо бийликке болгон ишенич өстү. Сырткы көрүнүшү бир тең болсо, Ак үйдүн ички жасалгасы бир тең. Кенен заманбап улуттук колоритте жасалган залдар, жаркыраган иш бөлмөлөр баары дыкат иштелип, ар бир детальга көңүл бурулганы көрүнүп турат. Эми чет өлкөдөн келген жогорку даражалуу коноктор ушул жерде тосулат. Эл аралык маанилүү иш-чаралар ушул Ак үйдүн залдарында өткөрүлөт. Аларча мамлекеттик резиденциясына жакын жайгашкан жаңы Ак үйдү президент жалпы эл менен кеңешип, ынтымак урдо деп атады. Артта эгемендүүлүктүн 30 жылында туш-тушка чачыраган элдин ынтымагы бекемделсин, чачылганды жыйнаган Манас атанын осуяттары аттарылсын деген маани камтылды. Башында белгилегендей, учурда бардык тармактарда жаңылануу жүрүп, Кыргызстан туруктуу өнүгүүгө багыт алды. Ал эми жаңы Ак үй мамлекеттин кайра жаралуусунун жаңы бийиктиктерге, жаңы ийгиликтерге таштаган кадамынын символу болуп калды. Жаңы Ак үй курулуп бүттү. Ал эми президенттин командасынын өнүккөн өлкөнү куруусу мурдагыдан да катуу темпке өттү. Эл да азыркы команданын колунан көп нерсе келерине ынанды. Жаңы, жаркыраган Ак үйүбүз ак жолтой болуп, ушул жерде кабыл алынган чечимдер, идеялар жалпы журттун жыргалчылыгын камсыз кылып, кылымдар бою калкка кызмат кылсын. Жаңы имарат менен жаңы доорго кадамдар ийгиликтүү болсун.